Жакшылыкка жакшылык — ар адамдын кылганы, жамандыкка жакшылык — эр адамдын кылганы. Элдик макал. Кемчиликсиз адам жок. Пенде болгондон кийин өйдө төмөн жүрөт, кээде алсыз жагы басымдуулук кылып, катачылыкка кабылат, кээде сабырсыздык кылып, айланасындагыларды таарынтат, кээде бийикте болоор жерден алсыздык көрсөтөт. Мыктылыкка умтулгандар катачылык кетирген адамга ар дайым айкөлдүк кылып, жамандыгына жакшылык менен жооп берет. Күндүн нуру музду эриткендей эле, жакшылык жамандыкты жоёт, көңүлдөгү кирди кетирет. Жамандыгына жакшылык көргөндөр өзү кетирген кемчилигин мойнуна алат, дили ойгонуп, ынсапка келет. Жамандыкка жамандык көбүнесе кастыкка айланат, көкүрөккө кек орнотот, акыл менен жүрөктү ороп, катачылыкты моюнга алууга мүмкүнчүлүк бербейт. Куранда: «Жакшылык менен жамандык тең эмес, жамандыкты жакшылык аркылуу жойгун, ошентсең, сени менен анын ортосунда душмандык кылган адам да өтө жакын доско айланат. Бул касиет сабыр кылгандарга гана берилет, мындай сыпатка зор ийгиликке жетүүчүлөр гана ээ», — деп айтылган. Машхур Жусуп жамандыкка жакшылыкты мүнөз кылгандардын досу көп болорун билдирген. Дос жолдош кылам десең, коом көптү жуутпагын өзүңө ачуу кекти. Жамандыкка жакшылыкты мүнөз кылып, боло бергин баарына ыктап, эптүү. Бирөө кыйкырып сүйлөгөндө токтоолук көрсөтүп, маданияттуу жооп берүү дагы жамандыкка жакшылык саналат. Ачууланып, сизге жакпаган сөздөрдү айткан кишиге тескерисинче жакшы сөзүңүздү арнап, жакшы тилек тилесеңиз, баягы адамдын ачуусу тарап, абалкы ачуусунан кайтат. Эсиңде болсун, жамандыкка жакшылык кылганыңда ал ишиңди эч качан милдет кылба, кайтарымын күтүүчү болбо, жаса жана унут. Элден мээрим күтсөң, оболу өзүң мээримдүү бол. Жолуккан кишиңден күлүмсүрөгөн маанайын көргүң келсе, сен да адамдарга жайдары жүзүң менен мамиле кыл. Элден жылуу сөз уккуң келсе, сен да жылуу сөзүңдү аяба. Айланаңдагылардын жакшы мамилесин кааласаң, сен да элге кең пейил, айкөл бол. Адамдардын бизге жасаган мамилеси — аларга көрсөткөн мамилебиздин чагылышы. Эмне кылсаң, ошонун жаңырыгын угууга, көрүүгө даяр бол. Сага жакпаган жаңырык үчүн адамдарды эмес, өзүңдү гана күнөөлө.